Курс валюты бүгүн 20-март 2022 жыл, 96. Доллар покупка, продажа 98 экен. Мынакей, 96, 98. Рубль 0,88, 0,95 экен. Шубалардын баалары 600 доллардан жогору болуп атат. По факту эле доллар канчадан болсо, ошончодон саналып алып атабыз доллар, норка шубаларды. Мисалы, 1000 доллар болсо, мына, мисалы, могу 1000 доллар болсо, азыркы 10, 100 болуп атса, доллар 100 000 сом, ушундай баа болуп атат, туугандар. Мисалы, могул 100 000 сомдук шуба, норковый, натуральный, апаларга. Мынакей, ар кандай өңдөрү менен, кара, натуральный цвети ушул. Молодежныйлар могулар 850 доллар. 800 долларың 80 000 сом болуп атат, туугандар. Ушундай болуп атат. Доллар канча болсо, ошончо шуба. 600 доллардан жогору, то есть 60 000 сом болот. 600 доллар 60 000 сом болуп атат сомго эсептегенде. Азыркы учурда по факту эсептелип атат. Бүт норковый шубалар деле, мужскойлор, женскийлер деле ушундай баада болуп атат, туугандар. Мисалы, могу пальтолорго, Лоретта пальтолорго 1000, 2000 сомдон кошулду по факту. Мынакей, жакасы норкалар могулар 16, 17 миң сомдон болуп атат. Размерлери бар. Дубленкалар, буларда дагы разница 1000 сом, 2000 сом разница. Если что, шуба ала тургандар болсоңуздар, доллардын курсу канча болсо, ошончого расчет алып келе бериңиздер. Анда эмесе, бүгүнкү чыгарыш ушул болду. 20-март 2022 жыл. Көрүшкөнчө.